5-10 yıldan beri bir ele kişi 20-30 lisansı alıp 20-30 lisansı. Bugün günkü çeyin satam dep kütü oturuşkan momentler bolgon. Bu en bayağı altın, gömür, temir, janagıday, jez, alüminiy, şunday gen baylıktarına da. Anan biz de oşondoy bol bolsun dep talap koyup atabız. Eğer de aprel, may aylarına çeyin salıp baştabasan, anda kayra kaytarasın dep. Баягыдай 5-10 жыл лицензияны, сертификатты алып алып, анан мен клиент издеп, мен сатат эле мүчтөргө, мына мен кожоюмун деп ортодо пайда көрүп эле, баягы сатып ийбесин деген ушундай саясатты жүргүзүп атабыз. Ал эми ошол 5-10 жылдан бери, 15 жылдан бери бир эле адам 20-30 лицензия кармап отурганын, алардын бардыгы ошо эчтеке дабыл айтып кеткен эмес, баягы кенди казган эмес дагы, клиент издеп жүрүшкөн. Табылган эмес, чыккан эмес, ошонун баарын кайра кайтарып алып атабыз бүгүн мынакей. Сөзүмдүн акырында баарыңыздардан суранарым. Ушул жерде тегерек столдо катышып отурган жарандарыбыздан, чет өлкөлүк достордон, жалпы кыргыз элинен бардыгыңыздар коррупцияга каршы күрөшүүдө жардам бериңиздер деп өтүнүп кетем.